каракол райондук электр тармактары күз кыш айларына даярдануу иштеринин алкагында жылдын башынан бери 170 чақырым чакырым электр зымдарын жана жүз отуз үч даана трансформаторлорун утурумдук ремонттон өткөрүп отуз трансформатор жана 36 алты чакырым аба чубалгылары капиталдык ремонттон өткөрдү бул тууралуу каракол электр тармактар ишканасынан билдиришти мындан сырткары электр энергиясы менен камсыздоонун сапатын жогорулатуу максатында жүз он бир алюминий зымдары жаңы заманбап сип зымдарына алмаштырылып жүз токсон эки эски авариялык абалда жыгач мамаларды жаңы темир бетон мамаларга алмаштырды белгилей кетсек сип зымдары терс табигый факторлорго туруктуу келет катуу шамалда электр энергиясынын кыска туташуусуна жана үзгүлтүккө учурашына алып келбейт